Сиздин досторуңуздун арасында жаңы адам пайда болду деп элестетип көрүңүз. Алгачкы баарлашууда эле жалпы сүйүктүү ырлар, тасмалар ал тургай бир футболдук команданын күйөрманы экениңер дароо билинет. Андай учурда бат эле тил табышып кете аласыз. Жалпы кызыкчылыктары жана жашоого көз карашы окшош адамдар оңой эле тил табыша алат. Ал эми ошол эле топто сырткы келбети айырмаланган, такыр башка иш менен алектенген жана сиз күйөрманы болгон команданын негизги атаандашына жан тарткан адам болсочу, андай адамга жаман ойдо болуп, ишенбөөчүлүк менен мамиле кылуу керекпи? Албетте жок. Ал адам сизге жана айланаңыздагыларга окшобогону менен, балким ал боорукер, чынчыл, акылдуу жана тамашакөй болушу мүмкүн. Келечекте сиздин досуңуз болуп калышы да толук мүмкүн. Толеранттуулук деген сөздү уккан чыгарсыз. Толеранттуу болуу демек көз караштар жана ишенимдер дал келбесе дагы адамдарга сый мамиле кылуу керек дегенди билдирет. Анткени биздин айырмачылыктар бир гана ырларда жана кинотеатрдагы фильмдер менен чектелбейт. Адамдар көп жагынан айырмаланат. Эркектер жана аялдар, дин ишениминдегилер жана атеисттер, кыргыз жана орус тилинде сүйлөгөндөр, тигил же бул партияны шайлагандар, президенттик республиканы же парламенттик республиканы жактагандары бар. Толеранттуу болуу өзүң сүйгөн футбол клубунан баш тартып, башкаларга күйөрмандык кылуу керек дегенди билдирбейт. Толеранттуулук ишенимиңизди сактоо менен башкалардын дагы өз көз карашына болгон укугун урматтоо болуп саналат. Бирок эмне үчүн биз башкалардан айырмалануу менен ошол эле маалда бири-бирибизге толеранттуу болушубуз керек? Баары окшош болуп, бирдей иш жасаса жеңил болбойт беле? Тескерисинче, түрдүү пикирлерди угуп, ар кандай каада салттарды көрүп, ар кыл маданияттар тууралуу көбүрөөк билсек, биздин дүйнө таанымыбыз ошончолук кеңейет. Ар кандай адамдардын жана элдердин тажрыйбаларын билип үйрөнүү менен биз да көбүрөөк туура чечимдерди кабыл ала алабыз. Мисал катары кыргыздын улуу Манас эпосун алалы. Манас хан болуп туруп, өзүн колдоп, айткандан чыкпаган адамдарды тегерегине чогулткан эмес. Тескерисинче, аны коштоп жүргөн негизги 40 чоросунун өзгөчөлүгү казатта баатырга берилгендиги гана эмес, 40 уруудан жана ар элден жыйылгандыгында. Баатырдын айланасына чогулган ар кыл уруунун жана маданияттын өкүлдөрү Манаска баалуу кеңештерин берип турган. Болгондо да алар бир эле маселени түрдүү көз карашта карап акыл кошчу. Дал ушул себептен кыргыз ханы сунушталган пикирлердин баарын талдап чыгып, туура чечим чыгара алчу. Дагы бир кыргыз эпосу Жаңыл мырза 16 кылымда эркектер менен тең тайлашып согушкан Баатыр айымдын эрдигин баяндайт. Ал учурда эркек менен аялдын орду кандай болушу керек деген стереотиптер бар экендигине карабастан, поэма Жаңыл мырзаны күчтүү, кайраттуу жана лидерлик сапаттары жогору аялдын образында сүрөттөйт. Бул калыптанган стереотиптик аракеттерге алдырбастан, аялдарга да, эркектерге дагы сый мамиле кылуу мисалындагы гендердик толеранттуулук же диний толеранттуулукту карап көрөлү. Толеранттуу болуу башка динди кабыл алуу дегенди билдирбейт. Бирок бул башкалардын өз ишенимдерин жана руханий каалоосун жүзөгө ашыруу укугун урматтоо дегендик. Мисалы, Кыргызстандын чыгышындагы Каракол шаарын араласаңыз, ал жактан кадимки мечитти, буддисттик храмдын стилиндеги Дунган мечитин, ошондой эле православдык чиркөөнүн жайгашканын кезиктирүүгө болот. Манас эпосуна кайтып келсек, гуманизм, айкөлдүк, кечиримдүүлүк деген осуяты эске түшөт. Айтмакчы, толеранттуулук, айкөлдүк жана акыйкаттык менен бирдей экендигин белгилөө өтө маанилүү. Айталы, жеке ишениминен улам эт жебеген адамды конокко чакырдыңыз дейли. Ал эми сиз этти жакшы көрөсүз. Мындай учурда эмне кылуу керек? Мейманыңыз менен эсептешпестен өз табитиңизге карайсызбы? Же ыңгайлуу вариантты тапса болобу? Конок үчүн дастарконго башка тамакты коюп, өзүңүзгө андан тышкары эттен жасалган тамак бышырып коюуга болот. Толеранттуулук өз баалуулуктарыңыздардан баш тартуу дегендик эмес. Бирок толеранттуулук кандайдыр бир компромиссти камтыйт. Ооба, өзүбүзгө белгилүү бир күч аракет жумшашыбыз керек. Бирок толеранттуулук болбосо, биздин ишенимибиз, жашоо стилибиз, каада салтыбыз жана эрежелерибиз башкы орунда экенин далилдөө үчүн дайыма уруш талашка туш болмокпуз. Баарына эле толеранттуу боло бериш керекпи? Жок, кайталайм. Толеранттуулуктун негизи
айкөлдүк жана акыйкаттык. Элестетип көрсөңүз, эркек киши үйүндө аялын жана балдарын сабап жатат. Демек бул биз башка бирөөнүн үй бүлөсүнүн тарбиялык ыкмасына көз жумуп, сабырдуу болушубуз керек дегенди билдиреби? Албетте жок. Толеранттуулук кимдир бирөөнүн укугу, эркиндиги жана кадыр баркы басмырланган жерде токтойт. Бул кырдаалда сиз жөн гана милицияга чалып, болуп жаткан зомбулук жөнүндө кабарлашыңыз керек. Айрымдарда толеранттуу болуу демек башкалардын сезимдерине кам көрүп, акыйкаттыкты жактоо болсо, анда мен башкаларды эле ойлоого милдеттүүмүнбү деген суроо жаралышы мүмкүн. Башкалардын кызыкчылыгын ойлоо менен сиз өзүңүздүн кызыкчылыктарыңыз корголгон коомдун мүчөсү боло аласыз. Үйдө толеранттуу болуу менен башка коомдогу адамдар дагы бизге толеранттуу болооруна ишенсек болот. Мен сиздин бир дагы сөзүңүзгө макул эмесмин. Бирок аны айтуу укугуңуз үчүн өлүмгө дагы даярмын. Башкача айтканда, толеранттуулук биз башка бирөөнүн позициясын сыйлашыбыз керек дегенди билдирет. Бирок ошол эле учурда биздин позициябызга дагы жооп катары сый мамиле жасалат. Биздин кыргыздарда деле сабырдын түбү сар алтын деген кеп бар эмеспи? Ар кандай айырмачылыктарга сабырдуу болуу өнүгүүнүн жолу. Анткени бүгүнкү күндө толеранттуулук цивилизациялуу, эркин дүйнөнүн негизи болуп саналат.